Ömürbek Babanov саясатка кайра кайтабы. Ал Садыр Жапаров менен чогуу жыйынга катышты. Ага ачылган кылмыш иши жабылганбы? Алмазбек Атамбаевдин соту. Бар жоголушсун. Кадыр барксыз адамдар менен тартышкым келбейт. Түз эфирден чыгып кеткен министр. Бул жерде алдап жатышат. Күтүүсүз түз эфирге чакырык менен чыккан кызматкер. Ак Үй өкмөтүнүн ат менен кыдырган жаран ун шекердин камылгасы жетиштүү. Алдыда ушулар болот. Саламатсыздарбы? Эми эли ушундай болуп турганда мен, конечно, сөзсүз кайтып келем. Мен айтпадым беле, элим ушундай кыйналып турган кезде мен сөзсүз түрдө карап турбайм деп туруп. Кайдыгер болбойм, мен карап турбайм. Бабанов кайтып келиптер. Демек эл кыйнала баштаган көрүнөт деп коомчулукта саясатчы Өмүрбек Бабановдун Садыр Жапаровдун жанында отурган жыйындан тыянак чыгарып башташты. Ага карата ачылган кылмыш иши жабылды беле деп суроо салгандар дагы бар. Бабанов Садыр Жапаровдун ишкерлер менен болгон жолугушуусуна катышкан. Урматтуу жыйын катышчылары, бул мыйзамды иштеп чыгып атканда биз активдүү катыштык. Чынында айтканда мен бир топ ушу легалдашуу боюнча декларацияны, бир топ мыйзамдарды карап чыкканда бул өзгөчө мыйзам болуп атат. Бул болсо коомдун келишүү болуп атат. Россиянын банкы айтып атат, Россияда инфляция 20% болот, ички дүйнө продукциясы 10% түшөтүп атат. Мен сунуштайт элем, бул легализация деген бул болсо бюджет акча түшүрүү эмес, бул болсо экономика өнүктүрүү чоң кадам болуп атат да, бул чоң кадам, чыныгы чоң кадам. Урматтуу Садыр Нургожоевич, жумушчу топ ишкер адамдардан түшсөңүз, мен ойлойм, биз жардам бергенге дайынбыз. Өмүрбек Бабанов саясаттан кетип кайра кайта бергени менен белгилүү кумтөр иши боюнча жемкорлукка шектелип кармалып, ден соолугуна байланыштуу атайын кызматтын абагынан бошотулган эле. Андан соң чет өлкөгө дарыланууга чыгып келген. Ал эми кийин иш жабылганы айтылган. Эми Өмүрбек мырзанын өлкө башчынын жанында отуруп калганын ар кандай жоромолдоп жатышат. Өлкө үчүн биригүү же Бабановдун жардамы тиет деген сыяктуу билдирүүлөр интернет жайнап жазылууда. Ал эми жактоочулар эске салган дагы бир учур 2020-жылы 9-октябрдагы Ала Тоо аянтында башаламандыкка айыпталгандардын арасында Бабанов дагы бар болчу. Эмнегедир учурда Фарид Ниязов менен Алмазбек Атамбаев эле камакта калды. Алмазбек Атамбаев деп калдык. Бүгүн Батукаев иши боюнча жогорку сотто отурум белгиленген. Верховный суд сегодня вынес постановление по делу, связанному с освобождением Батукаева. В отношении Алмаза Шишановича Атамбаева никаких изменений не произошло, то есть суд оставил приговор Первомайского районного суда и приговор Бишкекского городского суда без изменений. Будьте здоровы, помогу. Бар жоголушсунчу. Алым Кадыр Бейшиналиев түз эфирдеги дебаттан чыгып кетти. Ал мындай кадыр барксыз адамдар менен тартышкым келбейт деп НТС каналындагы эмнеге программасында Бермет Барктабасова менен болгон дебат учурунда студиядан кетип калды. Посочувствую министру. Сегодня рад, что первый раз вижу Бермет Барктабасову. Сегодня настроена. Думала, она по-другому выглядит. У вас в кабинете встречалась первый день. Вы работали. Ты должна помочь, а не сидеть дома и критиковать то, что мы делаем. Не хочу с ней полемизировать, извиняюсь. Я такими неуважающими людьми не буду я никогда полемику делать. Тасманы түз эфирден алып баруучусу Эркин Рыскулбеков Фейсбукка жүктөгөн. Бишиналиев акыркы учурларда чуулгандуу кадамдарга барууда дегеним бир катар оорукана борборлорду ондогон жылдар бою башкарып келаткан жетекчилерди алмаштырып, атактуулардын клиника институттарын жаап салып жатат. Кечээле Эрнист Акрамов жетектеген Чүй облустук ооруканасындагы институтту жойгон. Ал арада коомчулукта Чүй ооруканасына Акрамовдун ысымын берүү сунушталып, 200 жакын адам кол койгон. 350'den aşık ilimi emgektin 23 patentin avtoru. Akramov'tun hiç kaçan institutu olgun emez. Çüy oblustuk orkanasında iki hirurgiyalık bölüm var. 1992 yıldan beri bu kafedraların birin profesör Ernst Akramov jetektep kelet. 30 yıl bölüm başçı pozisyasında iştep kelet at. Al öz uağında başka dariyerce başka orunda bolup kalışı mümkün ele. Birok ağa bul gereği jok bolçu. Al beytaptarın taştap get albadı, jana get albayt. Al ar bir adamdın ömürü üçün güreşip jatat. Ağa hiç kanday kızmat orundun gereği jok.
Бирок ооруканага Акрамовдун ысымын ыйгаруу демилгеси министрге жаккан жок. Хирург Акрамов работал, он недостоин иметь назвать какого-то отделения, не только больницы, отделения. А почему он недостоин? Он лопух. То есть и Эрнст Кашимович лопух? Да, он Вот герой Кыргызстана Виталий Павлович знает, как он ведет себя. То есть вы считаете, что Эрнст Кашимович лопух? То есть вы его вот человека, который вы его назвали лопух? Ну лопух. Если не лопух, я никогда не знаю. Потому что он так вел себя киргизами. Я никогда вот Виталий Павлович, кыргызский герой, знает, как он вел себя. Он не считает киргизов народом, киргизов каким-то. Алеми Бишиналиев кармашып жаткан башка көз доктор Исманкуловдун клиникасынын алдына бир КАМАЗ кум төгүштү. Эрте чыгып кетсин деген амалбы Айтор ал кумду кайра бүгүн алып жатканы айтылды. Министрликтен болсо имаратты оңдоо иштери баштала тургандыгын билдиришип, кум ошол максатта төгүлгөнүн түшүндүрүштү. Ошол эле учурда коомчулукта Бишиналиев Исманкуловду мыйзам жолунда чыгарса болбойт беле деген дагы кептер айтылууда. Мисалы ошол эле Исманкулов болгондо ошого шагыл төктүрбөй анын бир мыйзамдык жолу барбы? Прокуратурага кайрылып, башкарууга. Ал международный аферист болгондон кийинчи, ошондой барыш керек да, ошондой болуп аткандан кийинчи ал жерде азыр коюп койду, келбей калды. Президентке да далашып кеттим, генеральный прокурорго далашып кеттим. Алар деген азыр судебный дело ачат. Эмне үчүн дегенде ал международный аферист болуп эки өлкөнү алдап кеткен да. Аны деген мындай жөн эле чыгарып койгонго биздин күчүбүз жетпейт. Бир гана Исманкулов эмес, ушу башка дарыгерлер боюнча дагы мындай. Биринчи сотко кайрылып, прокуратурага кайрылып, бир мыйзамдуу жолу барбы андай оорукандан чыгарууну жеке менчик? Биздеген соткочу биринчиден ишенбейм, экинчиден сотто болсо 10 жыл болот. 10 жылдын ичинде биз жок болуп калабыз да. Ошон үчүн бат эле кууп чыгыш керек да. Демек өзүңүз сот болуп, өзүңүз тергөөчү болосузбу жагандай? Өзүм эле кууп чыгам ошо бойдон. Биздеген азыр сотко берсек, сот деген 3 ай, 5 ай, 1 жыл карайт. Андан кийин дагы городской сот, андан кийин верховный сот болгончо 5 жыл өтөт. 5 жылдын ичинде кыргыз эли кыйналып калат да. Ошон үчүн баары эле кууп чыгабыз дагы. Буга чейин Алымкадыр Бишиналиев дарыгер Алмазбек Исманкуловго 3 саат убакыт берип, имараттан чыгып кетүүнү буйруган. Исманкулов ак үйдөгү тааныштарын ортого салып, ырым-жырымын жасап имаратты бошоторун айтканы айтылган. Саламаттыкты сактоо министри Жалал-Абадтагы түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургиясы илимий борборунун жетекчиси Калдарбек Абдрамановду дагы кызматтан алган. Бүгүн ал иштеген борбордун жааматы Садыр Жапаровго кайрылуу кылып, Абдрамановдун жасаган иштерин карап чыкканга чейин жумуштан кетпеши керек деген айтып чыгышты. Ал эми дарыгер болсо каржылык мыйзам бузганы үчүн иштен кеткени айтылды. Өзүнүн чөнтөгү менен мамлекеттик чөнтөктү алмаштырды деп. Менде андай жок. 99 жогунан жолу 4 жагыман келип текшерип карасаң дагы эленгенге салып карасаң да андай ойду таппайт эч ким. Ошону мен айтып койгум келди. Көргүлө Жогорку Кеңештин депутаттары комиссия түзгүлө 5-6 кишиден болгон келип көрүштүм. Бул жака келбегендери бар, билбегендери бар. Ошондуктан айтып атышат да, Абдраманов өзүнүн чөнтөгү менен мамлекеттин чөнтөгүн алмаштырып алыптыр деп билбегенден айтып атат. Буга чейин Абдраманов кызматтан кеткени тууралуу министрдин чечимине каршы чыкпай турганын билдирген. Бул жерде алдап жатышат. Россиядагы биринчи каналдын редактору күтүүсүз жерден түз эфирге согушту токтоткула деген чакырык жазылган плакатты кармап кирип барды. Действие западных санкций говорил сегодня Михаил Мишустин. На встрече со своим белорусским коллегой российский премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства. А на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить доступность лекарств. Больницы не должны поставить. Күтүүсүз болгондуктанбы бир саамдан кийин гана кадрды жапканга жетишишти. Түз эфирге кирип барар алдында кайрылуу жазган. То, что сейчас происходит на Украине, это преступление. И Россия страна-агрессор. И ответственность за эту агрессию лежит на совести только одного человека. И этот человек Владимир Путин. Это ожерелье на моей шее, как символ того, что Россия должна немедленно остановить братоубийственную войну. И наши братские народы еще смогут примириться. К сожалению, последние годы я работала на Первом канале, занимаясь кремлевской пропагандой. И мне сейчас очень стыдно за это.
Стыдно за то, что позволяла говорить ложь с экрана телевизора. Стыдно за то, что позволяла зомбировать русских людей. Атасы украиналык, апасы орус экенин айтып, алар эч качан душман болушкан эмес деп, россиялыктарды согушка каршы митингтерге чыгууга үгүттөгөн редактор камалганы кабарланды. Бирок жактоочулар анын 12 сааттан ашык убакыттан бери белгисиз жерде кармалып турганын айтышууда. Бул аракетти укмуштуудай эрдик катары сыпаттап жатышат. Мен чындыкты жеткирүү аракетин улантып жаткан орусиялыктарга, анын ичинде биринчи каналдын эфирине согушка каршы плакат менен кирип барган кызга ыраазымын. Дал келүү болдубу, Бишкекте болсо Путиндин сүрөтүн асынган атчан адам өкмөт үйү менен жогорку кеңешке барды. Тасмадагы Ош облусунун ички иштер башкармалыгынын мурдагы башчысы Абдылда Капаров экен. Аны кайгыл күзөт кызматы кармап, түшүндүрүү иштерин жасап кое беришкен. Ал арада Бишкектеги Орусиянын элчилигинин алдына митинг өткөрүүгө тыюу салынды. Мындай чечимди 1-май райондук соту кабыл алган, элчилик менен бирге Ак үйдүн алдына, Ала Тоо аянтына жана президент отурган имараттын алдына жада калса тынчтык митингдерин өткөрүүгө чектөө коюлду. Ал 11-апрелге чейин созулмакчы. Эмне үчүн тыюу салынганы белгисиз, бирок нааразычылыктарды Горки паркына өткөрсө болот. Интернетте ушул тасма талкууда чүйдөгү айыл өкмөт башчысы Аскат Насыркулов менен Кримтөөл Алмаз Бокушев чогуу эс алып жүрүшкөнү айтылат. Тасма Түркияда эс алуу учурунда тартылган. Сирияга баруу үчүн кыргыз паспортун алмак. УКМК Кыргызстан аркылуу Сирияга кетүүнү максат кылган чет элдик 2 кишини кармады. Алар Жалалабаддан чек араны мыйзамсыз кесип өткөн учурда колго түшкөн. Кармалгандар Сириядагы согуштук аймактагы эл аралык террордук уюмдун катарына кошулуу максатында Кыргызстандын паспортун жасатууга аракет кылышкан. Кармалгандар мурда терроризм боюнча соттолгон жергиликтүү тургун менен бирге жашырынып жүргөнү кабарланды. Коркпогула, уун, кант жана өсүмдүк майынын запасы мурдагыдай эле толуп турат. Шекер 70 сомдон, сумай 130 сомдон сатылат деп өзгөчө кырдаалдар министри белдирди. Именно азык-түлүк жагынан жана башка тез окуя жактарынан бизде эч кандай мындай кыжылат боло турган себеби да жок да. Баалар катуу-катуу секирип кетип атканда, баягы себепсиз секирип кетип атканда биз ошо өзүбүздүн болгон компаниялардагы запастарды чыгарып, өзүнүн регулировкасын кылып турабыз да, мүмкүнчүлүгүбүз кенен бар бул жагынанчы. Мен ойлойм, бул азык-түлүк жагынан эч кандай, бул просто эч кандай себеби жок да. Эми ковид маалында макул бир какой-то себеп болушу мүмкүн эле, там границалар жабык, техникалар өтпөй, продуктлар өтпөй калды деген какой-то бир себеп болушу мүмкүн эле. Бирок азыркыда мен эч кандай себебин да көрбөй атам. Бюджетте акча кенен, госматрезервде толтура, азык-түлүктүн мамлекеттин арасында каттамы толугу менен жүрүп атат. Эч кандай токтогон жок. Просто бул баягы анча-мынча соц тармактарда чыгып аткан мындай паника болуп аткан репортаждарын көрүп алып эле эл дагы катуу кыжалат болуп кетип атышат да. Мен ойлойм, андай запас алгандардын, мен билбейм, запас алганды дагы аны дагы колдонуш керек, аны да иштетиш керек, аны бузулбаш керек. Демек дүрбөлөңгө түшүп ун, шекер, май талашуунун кажети жок. Мен сиздер менен коштошом, аман туруңуздар.